Чолбонбай Тілеубердиев атындагы номер 2 жалпы билим берүү инновациялык мектебинин 10-Б классы. Класс жетекчиси Суйралиева Жаңыл. 3-декабрь бүткүл дүйнөлүк майыптар күнү. Ден соолугу таза адам бардык мүчөсү өз орду менен так иштейт. Бирок керектүү кыймыл жасай албаган адамдар да кездешет. Алар тубаса же оордан улам, органикалык жетишсиздиктерден улам чектелүүсүдөн пайда болгон. Биз жолдо бара жатып, таякчасы бар жерде чукулап бара жаткан адамдарды көргөнбүз. Алардын дагы көрүүсү начар же кулагы оор инсандар болушу мүмкүн. Кыйынчылыктарга моюнсунбай, алардын айрымдары турмуштан чоң ийгиликтерге жетишип, атак таңтуу болгон учурлар көп. Композитор Людвиг ван Бетховен кулагы оор болгон. Бирок бул кемчилиги ага жолдоо боло албаган. Ал жараткан музыка дүйнөдө өз ордун тапкан. Азыркы учурда ден соолугу чектелген спортчуларга олимпиадалык оюндар өткөрүлүп турат. Ар кайсы өлкөлөрдүн спортсмендери бул оюндарда организмдеги жетишпегендиктер бактылуу турмушка эч кандай кедергисин тийгизе албастыгын далилдешип келишет.